Журналистика факультети уюшулгандан тартып, бөлүмдөн факультетке чейин өзүнүн жолун татыктуу жана барандуу басып келе жаткан уюткулуу билим илим борборуна айланды. 60 жылдан ашуун тарыхы бар өлкөнүн ички өндүрүшүнө кесипкөй таланттуу адистерди, журналисттерди даярдап келе жаткан бирден бир белдүү факультет. Ушул тапта журналистика жана коммуникация институту болуп, улуу жолду улап, Кыргызстандын массалык маалымат каражаттарынын 80% биздин бүтүрүүчүлөр экенин баса белгилейбиз. Бүгүнкү күндө институтта 500 студент окуп билим алышат. Институттун профессордук окутуучу курамы 3 илимдин доктору, 13 илимдин кандидаты жана 1 PhD доктор, 28 илимий даражасы жок кесиптештерибиз түзөт. Курамдын сапаттык көрсөткүчү 42%-ды түзөт. Курамдын сапатын көтөрүүгө дагы иштейбиз. 2025-27 жылдарга 2 кандидаттык, 4 докторлук диссертацияларды жактоо күтүлүп жатат. Институтта журналистика, коомчулук менен байланыш жана жарнама, телевидение, 3 билим берүү программалары өзүнүн ишмердүүлүгүн жүргүзүп келет. Эл аралык журналистика билим берүү программасына лицензия алдык. Бул 4-чү программа өзүнүн студенттерине быйыл эшигин ачып, 1-чи курстан баштап сабактарын 70% англис тилинде өтүп, кошумча дагы 3 тилди үйрөнүп чыгууга шарт түзөбүз. Институт 3 баскычта бакалавр, магистратура жана PhD докторантурада билим берүүсүн жүргүзөт. Институтта 2022-23 окуу жылында Гумилев атындагы Евразиялык улуттук университети, Алтай мамлекеттик университеттери менен кош диплом программасынын алкагында 1-чи бүтүрүүчүлөрүн чыгарды. Институттун алдында медиа мектеп, медиа изилдөө илимий борбор, өндүрүштүк продюсердик борбор, түрк тилдүү мамлекеттердин журналистика борбору 4 борбор өзүнүн ишин алып барып баштады. Production студия студенттердин күнүнө арналган чоң концертти ийгиликтүү өткөрүү менен бет ачаар аземин кылды. Алгачкы коммерциялык фильмдерин тарта баштады. Журналистика багыты боюнча мезгилдүү жана интернет басылмаларынын версткасы, сайт ачуу жана иштетүү, басылмалардын менеджменти сыяктуу мезгилдин талабына ылайык келген адистерге студенттерди окутса, телевидение программасына караштуу Баласагын ТВ, Баласагын булагы, телеөнөркана иш алып барып, студенттерди 1-чи курстан тартып, телерадио багытындагы кадрдын жана кадрдын сыртындагы бардык иш процесстерине үйрөтөт. Телеоператордук, режиссерлук, алып баруучулук, дикторлук, жарык берүүчүлүк, монтаж, фотосүрөт, үн коштоо жана үн режиссерлук чеберчиликти үйрөнүшөт. Жарнама, пиар, коомчулук менен байланыш жаатындагы бардык багыттар, кейстерди чечүү, пиар көндүмдөрү, социалдык баракчалар жана түйүндөрдөгү контентти жасоо, таргетолог, SMM, мобилограф сыяктуу заманбап багыттар окуу процессине камтылган. 2 жылдын ичинде институт тарабынан жалпысынан 25 эл аралык медиа форумдарды, улуттук фестивалдарды, юбилейлик илимий практикалык конференцияларды, китептин бет ачарларын, республикалык кереге кеңештерди, кароо сынактарды өткөрдү. Журналистика институтунун тарыхында 1-чи жолу телевидение багытындагы дипломдук жактоолор, квалификациялык иштер чыгармачылык иштерге которулуп, натыйжада 33 квалификациялык чыгармачылык иштен эң мыкты деп табылган 23 фильм мамлекеттик аттестациялык комиссиянын чечими менен КТРге 7-чи каналга эфирге сунушталып, программага киргизилип, телекөрүүчүлөргө көрсөтүлдү. Быйылкы квалификациялык иштер телевидение боюнча толугу менен чыгармачылык ишке, журналистика багыты боюнча сайттарды, журнал жана гезит чыгарууга которулса, 3-чү багыт жарымы чыгармачылык ишке өткөрүлдү. Ошондой эле 1-чи жолу фотоискусство сабагынан студенттер тарткан сүрөттөрдөн турган «Мен сени сүйөм өмүр», «Карегимди ата журт» аттуу фото көргөзмөлөр тартууланды. Ал фото көргөзмө университеттин жана КТРдин 90 жылдык кыргыз телекөрсөтүүсүнүн 65 жылдык маарекелерине арналды. Ошондой эле 1-чи жолу Кыргыз телерадио компаниясынын буйрутмасы менен көчмө телерадио станциянын жана студиянын режиссерлорун окутуп баштады.
факультеттин окутуучу студенттеринен турган чыгармачылык топ ректорлордун дүйнөлүк форумунан 14 сааттык эфир тартып, теле жана сайттарга видео контент даярдап берди. Ушул тапта Кыргыз Республикасынын Билим Илим министрлигинин тапшырмасы менен 5 мотивациялык ролик жана 5 даректүү фильмдин үстүндө иштеп жатабыз. Институттун тарыхында биринчи жолу телевидение багыты боюнча режиссура тайпасынын 3-курсунун студенттери тарабынан 12 социалдык роликтер профессионал актерлордун катышуусунда тартылды. Бүгүнкү күндө 7 ролик монтаждалып, үндөр дубляж менен жазылды. Өндүрүштө дагы 5 ролик монтаждалып жатат. 12 ролик өлкөнүн телекомпанияларына сунушталат. Чырактын мага кереги жок. Караңгыда сендей болгондор жөөлөп кетпесин деп кармап жүрөм. КУУнун ректорлору жөнүндө фильмдер тартыла баштады. 4 фильм тартылып, монтаждалып бүттү. Алдыда дагы тартылмакчы. КТР 7 канал, Сокол Медиа, Кыргыз радиодо студенттер тарабынан телерадио берүүлөр, подкасттар даярдалып, жакынкы аралыкта эфирге чыгат. Мачсаков мектебинин үзүрү болуп, 1-курстан 4-курска чейинки студенттердин аңгемелеринен турган «Миң булак» деген аталыштагы китеп ушул жылдын март айында басылмадан чыгат жана бул жыйнактардын уландысы болмокчу. УТРК менен институттун ишмердүүлүгүнүн негизинде биринчилерден болуп сэндвич программанын алкагында студенттерибиз кошумча кесипке ээ болуп жатышат. Институттун сыймыгы болгон нацпродукт командасы Красноярск шаарында өткөн бүткүл Россиялык ERPR фестивалына университеттин жана демөөрчүлөрдүн колдоосу менен катышып, ар кыл номинацияларда 1, 2, 3 орунду 3 жылдан бери жеңип келишет. Мен репортер, Кызыл алма, Жоо Казын фестивалдары институттун гана эмес, университеттин да брендине айланып калды. Спорттун ар кандай түрлөрү менен машыгып, Азия чемпионатынын призерлору да, Германиянын, Россиянын эл аралык видеоматериалдар конкурсунун жеңүүчүлөрү да биздин студенттер. Ушул тапта 9 студент Гумилев аттындагы ЕУда 1 семестр билим алып жатышса, 2024-25 окуу жылына элдердин достугу Россия университетинин журналистика багыты боюнча көз карандысыз шериктеш мамлекеттердин тармактык магистратура программасынын негизинде 5 орун берилди. Аталган окуу жайдын 2025 жылга Скопуска кирген журналдын атайын чыгарылышына 11 макаланы жарыялаганга макулдашылып, кыргыз журналистикасына байланыштуу темалардын үстүндө россиялык кесиптештер менен иштеп жатабыз. Атайын чыгарылыштын үлгүсүн, талаптарын алдык. Москва мамлекеттик университетинин журналистика факультетинин профессордук окутуучулук курамынын жазып иштеп чыккан окуу курал китептеринин кыргыз тилине которууга Аспект пресс басмаканасынан 12 китепке укук алдык. Андан сырткары биздин кесиптештер да монография китептеринин үстүндө иштеп жатышат. Институттун профессордук окутуучулук курамына жана студент-магистранттарга 247 аудиторияда онлайн форматында Американын, Германиянын, Польшанын, Россиянын, Казакстандын профессорлорунун лекцияларынын курсу өткөрүлдү. Эл аралык ишмердүүлүк боюнча институт тарабынан жигердүүлүк иштегенге аракетин көрүп келет. Ломоносов аттындагы Москва мамлекеттик университетинин журналистика факультети менен 5 жылдык билим илим жаатында кызматташуу тууралуу меморандумга, БУнун түзүмү менен гендердик сезимтал журналистикасын өнүктүрүү боюнча мөөнөтсүз кызматташуу келишимге, ЮНЕСКО, ЮСАИД тарабынан медициналык журналистиканы өнүктүрүү боюнча келишимдерге кол коюлган. Россия сегодня бүткүл россиялык телерадио бирдигиндеги жана Евразэстин алкагында өткөн медиа форумдарда да Кыргызстандын массалык маалымат каражаттарынын атынан туруктуу спикерлик кылып, жалпы салттуу журналистиканын медиа тармагындагы билим берүү көйгөйлөрүн көтөрдүк. Биринчи жолу биздин институттун чыгармачылык тобу менен россиялык журналист, публицист, профессор Владимир Васильев менен биргеликте тартылган «Салам Кыргызстан» аттуу фильм россиялык абройлуу эл аралык кинофестивалга катышууга жолдомо алды. Чуваш Республикасында өткөн абройлуу 16-чы эл аралык кинофестивалда документалдык фильмдер сынагында калыстык кылууга. Декан факультета журналистики Кыргызского национального университета Ширин Костюк, Киргизия. Минск шаарында өткөн конгрессте модераторлук кылууга жетиштик. Институттун материалдык техникалык базасын жакшыртуу шартында демөөрчүлөрдүн колдоосу менен 7 кабинет аудиториялар оңдоп түзөлүп, эмеректер жаңыланды. Жалпысынан 1 миллионга жакын инвестиция тартылды. Ушул тапта дагы 3 кабинет аудиторияны оңдоп түзөө иштери, кесиптик жабдуулар менен камсыз кылуу мерчемделип, $35 000 инвестиция тартабыз деп үмүттөнүп турабыз.
Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинде Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинде Бишкектеги Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинде Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинде 2 жылдын ичинде университетибиздин аброюн көтөрүү жана жагымдуу пикир жаратуу максатында окуу жайыбызда өткөн иш-чаралардан биздин кесиптештерибиз катышкан түз эфирлер, берүүлөр, атайын репортаждар УТРКнын жана өлкөдөгү башка массалык маалымат каражаттарында жалпысынан 70тен ашуун телепродукция бердик. Биз журналистика жана коммуникация институтубуздун келечегин 4.0 алкагында өнүктүрүүгө даярбыз. Конкуренцияга туруштук берген сапаттуу билим, илимий изилдөөлөрдү өндүрүштү уюштуруу жана аны коммерциялоо, каражат табуу максаттарын так белгиледик. Институттун алдында продюсердик борбор иштеп, анын курамына телерадио студиялар, фотостудия, жарнамалык агентство, киностудия кирет. Видео, кино продукцияны дасыккан 20-30 жылдык тажрыйбасы бар, кыргыз кереметине айланган кинофильмдерди, кассалык фильмдерди жараткан профессор Молдосейит Мамбетакунов баштаган режиссердук операторлук топ алып барат. Фотостудияны жана фотомектептин ишин Санкт-Петербургтан келген Россиянын фотосүрөтчүлөр союзунун жана фото искусство академиясынын мүчөсү Руслан Богатырев баштаган чыгармачыл адистер иштетишет. Институттун курамына кирген медиа мектепте ораторлук, дикторлук, алып баруучулук чеберчиликти, түз эфирде иштөө чеберчилиги, алып баруучунун имиджи, үндү коюу курстарын тажрыйбалуу алып баруучулар Айнура Кабатай кызы, Жипара Арыкова, Чынара Капаровалар өтүштө, жарнама, пиар, пресс катчылардын окутуу курстары да ишке кирет. 3-чү борборубуз медиа изилдөө борбору болуп уюштулуп, өлкөнүн жана чет мамлекеттердин медиа тармагын илимий изилдөөгө алынып, институттун жана жалпы университеттин илимине салым кошот. Бул жагдай жаш кесиптештерибизге магистранттарга статьяларды жазууга, кандидаттык, докторлук илимий жактоолорго өбөлгө түзүп жана кошумча каражат табууга көмөкчү болот. Магистратуранын телевидение багыты ачылды. Жаңы окуу жылында бакалавриаттан медиа коммуникация багытын жана тармактык журналистика болгон санариптик журналистика, медициналык, аскер, спорттук, экономикалык, балдар жана өспүрүмдөр журналистикасында ачып окутабыз деп белсенип турабыз. Окуу программалары Кыргызстандын журналисттер союзунун сунуштарын жана тажрыйбасын эске алуу менен иштелип жатат. Журналистика жана коммуникация институту жаңы өзгөрүүлөргө даяр. Ага биздин жамааттын интеллектуалдык потенциалыбыз да, каалообуз да, жегердүүлүгүбүз да жетишет.